Беш-алты смело барсың ба? Мынакей. Так, Аполлон экинчи. Эртең маневр кылат атат. Урар, урар, сеники жок. Балыкчы буюрса. Мына жигиттер, биздин кичүү үйдүн жигиттери менен Ысык-Көлдүн жигиттери үчүнчү тайм тартып атышат. Буюрса, счет 3-0 в пользу Чүй. Бул жерде мынакей Лара, Аламедин, Лазо, Сокулук, мынакей 12 менен дагы жигиттер. Ортого дейт. Мына Лазо алып келди. Лазо алып келди. Ал эми Кыргыз элим илгертен, батырларга бай келген, кыран кыран жигиттерди элим балыктап берген. Кыргыз элим намыс көйлүү, намысына бек турган. Кылым карып жылдар өтүп, алды көздөй умтулган. Батырыбыз Манас чыккан, батыр болгон баласы. Арасынан кыргызымдын чыккан тайлак батыры. Ар кай жеринен жеримдин ар ким жети жагынан чыккан. Айда, эй, камчылоо! Узап ал, узап! Чыккан экен батырыбыз Атакер табылды. Кыран күчтүү болгон экен Балбай деген батырым. Кожомкулдай күчтүү балбаныбыз чыккан кыргызда. Батыр энелерим болгон Курманжан даткабыздай. Эне батыр Жаңыл мырза менен чыккан кыз сайкал. Айта берсек ошондуктан улуу элиме эч бириң теңелгис. Ташка тамга баскан кыргыздар беттен. Келе могу жака бир сүрөткө кел, э! Эле астына, бул бача. Жигиттер, мынакей жаңы эмоцияны көрбөй калдыңар. Биздин Чүйдүн жигиттери 4-1, 5-1 менен утушту. Жигиттер, молодцы. Молодцы, молодцы, жигиттер. Молодцы. Калпак баса кийген, бийик койгон өз тилимди, өз элиме ийилген. Кыргыз деген улутум.